балдар үйіндегі ар баланың тамағашына тамак мамлекет күнігі 65 сом бір жылға 23725 сом бөлөт ошол учурда айыл Нұрбек министри нурбек ташып жүрген қымбат балу қызматты ғынасына кеткен чығым 847 жүз сомды түзген. Бұл түзгөн қазынасынан сумма 847 казынасынан сарпталат сом министр мырзаны бір жерден екінші жерге алып бара темир тулпарга эле қаражат. ал кишинин түгөнгүс командировкалары чет өлкөгө болгон иш сапарлары дагы башка чыгымдары толуп жатат мындай көрүнүш эл кызматындагы адамдардын элден четтеп жатышына шарт түзүүдө гүлдөп кеткен заманда жашап жатпагандан кийин өкмөт курамы чыгымын азайтып напсисин тыя турган болсо жакшы болмок дегендер андан көп саламатсыздарбы эфирде сереп программасы менин аты жөнүм айбек бийбосунов ар бир кыймылы өлкө үчүн миллион сомго турган министр жалгыз нурбек мурашев эмес азыр ар бир атка минердин кызматтык мингени кымбат баалуу автоунаа жандап жүргөн жардамчыларынын жардамчысы деген сыяктуу Керексіз қызмат орындар тол толтура қымыл әрекетінің бары бекер толып жатқан женгілдіктер қаралған. Ел аралап жүрген бірдағы министрді министрди кезіктіру мүмкін мүмкүн жөө жүрсө таманы тешіліп, көтшеді бір қатарда бізменен менен абыройы басса аброю тескері көтерілмек. тескери көтөрүлмөк бирок шарттар атка қарапайымды аралатар емес. коомдук унаа менен өз жумушуна барып келбесе да эл аралаган атка минерди сейрек кездешет көрүп калсак жаканы кармап таң калып жатабыз көп учурда алар бул кадамга өзүн элге жакшы көрсөтүү максатында гана барган пиар кадамдардын бири бул көрүнүш чиновник сиз экөөбүз жашаган турмуштан кабары жок дегенди билдирет президент өкмөт башчы жана күч органдарынын жетекчилеринин бир нече адамдардын коштоосунда кымбат баалуу автоунаа менен жүргөнүн түшүнсөк болот себеби алардын өмүрүнө коркунуч келиши мүмкүн мурашев сыяктуу министрлерден тарта бир аймактын деңгээлиндеги чиновниктерге чейин канга салам бергиси жок чакан аймакка көзөмөл кылган акимдин иш бөлмөсүнө кирүү тирүүнүн тозогу жогоруда сөз кылган ыңгайлуу шарттын баардыгы атка минер менен ага жумуш берүүчү элдин ортосунда ашып өткүс дубалды пайда кылууда азыр көчөдөн жолуктурган жаш баланы кармап алып чоңойгондо ким болосуң деген суроо узаткан болсоңуз баардыгы чоңойгондо чоң болгусу келет эмнеге деген сурооңузга мамлекетти өнүктүрүү үчүн эмес көп акча таап кымбат баалуу автоунаа менен жүргүсү келерин эшитесиз бешиктен бели чыга элек баланын ушундай ойго берилишине өзүбүз үлгү көрсөтүп жатат окшойбуз бүгүнкү окуяга биздин көз караш мына ушундай болду аман туруңуздар Чиновники устроили банкет на рабочем месте. Скажите, почему вы устроили банкет на рабочем месте? О каком банкете идет речь? Самый обыкновенный банкет, где была еда, алкоголь и много людей. Это был обычный обед. В самое обычное обеденное время. Вы хотите сказать, что это самый обычный обед самых обычных людей? Не надо смотреть на меня такими глазами. Мы всем коллективом скидываемся по мелочи и раз в месяц обедаем. Вы обедаете раз в месяц? А тогда зачем вы распиваете коньяк в обеденное время? Это не коньяк, это чай. Просто у нас нет возможности купить чайник, поэтому мы приносим его в бутылках. То есть вы считаете, что на вас просто наговаривают. Другие люди вообще устраивают обеды в банкетных залах на 200-300 человек, и им за это ничего не бывает. Как-то это не очень справедливо. А что вы решили делать? Может, вы перестанете обедать таким образом? Я вижу, разговор у нас становится бесполезным. Я, пожалуй, пойду. Куда вы решили уйти? На обед. Но ну, сейчас уже 9 вечера. Мой обед начинается именно в это время.